Азыр негизги мамлекетибиздеги негизги мыйзам долбоорун карап атабыз. Бул бюджет. Кумтөр мамлекеттики да. Туралы. Анда айтсаңыз, мен суроо мындай да. 23-чү, 24, 25 жылга кумтөрдөн салык иретин эмес, ошол алтын накталай өндүрүлгөн алтындан саткан канча киреше болот? Бар ушу мыйзам долбоорунда каралды ушул. Канча пландаштырылган ба, канча алтын чыгар, Кумтордо эмки жылкыга биз 17,6 тонна чыгат деп пландаштырып атабыз. Ошонун канчасын сатасыздар, канчасы бюджетке жумшалат? Ушул ачык даана көрүлгөнбү ушул мыйзам каралып аткан мыйзамда? Жок, бул алтындын өзү эми бюджетке түшпөйт. Муну Улуттук банк биринчи баягы өкмөт, анан Улуттук банк алабыз десе ошолор алат. Эгер алар албайбыз десе, анда четке сатылат да. Мамлекетибиздин бюджетине салыктан башка кумтөрдөн накталай өндүрүлгөн алтындан канча каражат, канча акча түшөт? Суммасын айтыңызчы, 23-чү жылга, 24-чү жылга, 25-чи жылга. Салыктан 17 тоннанын канча тоннасы мамлекетибизде калат? Салыктан сырткары бизге дивиденд төлөйт. Азыр бизге өткөндөн кийин. Ал кирешесине байланыштуу болот, алтындын баасына жараша болот да. Ошо 25%дан кем эмесин эми аны акционерлер чечет да. Кыргыз эли президентибизди эмне үчүн колдоп, эмне үчүн жакшы көрүп атат? Кумтөрдү мамлекетке менчигине кайтарган үчүн да. Бирок ачык даана болуш керек да. Биз 22-нчи жылы, 21-нчи жылы жана 23, 24, 25-нчи жылы шунча тонна алтын өндүрөбүз, ал кыргыз мамлекетинин чыгымдарына иштетилет. Мынча сумма деп. Жок дегенде 50% бюджетке түшүш керек да ошол. Ошо дивиденд түшө баштайт да бизге. 50% жок дегенде. 50% мейли өздүк чыгымга кетсин, өздөрүн кармаганга кетсин, айлык акысына кетсин. Айыл чарба барбы? Айыл чарбадан келдиби? Бар. Замминистр сорону. Анда сиз айтсаңыз, жайыт жерин айдоо кылып, будай сепкенге уруксат барбы жокпу? Жердин категориясын өзгөрткөндө гана себүүгө укуктуу, туурабы? Ооба, түрүн өзгөрт. Категориясын эмес, түрүн гана өзгөртүш керек. Түрүн. Анда мен сизге айтып коеюн. Базаркоргон районунун Ачы лес козунун карамагында турган жайыт жерди бүгүнкү күндө жакынкы жайыт болот бул. Көктөмдү айылынын колдонуп келаткан бир гана болгону бир ушул жайыты бар, Ышкырты участкасы. Ошол жерди түнү менен айдатып будай себип чыган. Башка айылдын эли. Түшүнүктүү, муну тактайлы. Токой чарбасынан барбы, жокпу азыр? Токой чарбасы жок бул жерде азыр. Мен сизге айтып коеюн, ушуну жазып алсаңыздар. Бу Адилбек Алешевич, ушул маселе боюнча азыр ошол жерде эки элдин ортосунда бир тополоң чыккандай турат да. Көктөмдү эли жайыт катары колдонуп келген өмүр бою. Азыр мына 1-2-3 күндүн ичинде айтып атышат, акимдин, айыл өкмөттүн жана ошондой эле ошол жердеги Токой чарбасынын директорунун уруксаты менен биз айдадык деп ушул экинчи тарап айтып атат да. Протоколдук тапшырма. Ушул Базаркоргон районунун акиминин жана Могол айыл өкмөтүнүн башчысына, Ачы Токой чарбасынын директоруна мыйзамдуу түрдө чара көрүңүздөрдү мен суранам, талап кыламын. Бизде Арсланбап жана Кызыл Үңгүр деген эс алуу жакшы, уникалдуу жаңак Токой бир жерибиз, эс алуу жерлерибиз бар. Ошол жерге бара турган жолдордун акыбалы аябай начар да. Мына быйылкы жылга, мына сиздин жардамыңыз менен 7 километр жол кирди эле. Ошонун болгону 2 километри басылды да. Эми 14 километри проектке кирилген. Ошо 23-чү жылга ушуну толугу менен бүтүрүп берсе деген сураныч. Базаркоргон шаары эң жаш шаар. Ошо 23-чү жылга мына жогоруда коллегам Шайло Атазов мырза мындай жакшы бир маселени көтөрдү спорт боюнчачы. Ошол жерге бир жакшы спорт комплексин куруп берүүнү жаштар талап кылып атат да. Мына күрөш менен
Кыргыз мамлекетинин желеги желбиреп атат алыс жерге. Ушу жок дегенде ушу күрөш залдарын бир эле зал, спорт комплексин ушу 23-жылга киргизип берсе деген чоң ушуну дагы чечимге кошпойлу, Бакытжанович. Сизден сураныч. Анан урматтуу Госстрой, урматтуу Минфин. Номер 30 Атай Осмонов атындагы мектеп бар. Авария болгон. Балдар үйлөрдө окуп атат. 2-жыл кетип атат. 2-жыл кыштайт. 40% акчасын бердиңиздер. Сиздерден сураныч. 23-жылга толук акчасын бердиңиздер. Сентябрда бардыгы. Ал мектеп мындай. Жарымы бала бакча, жарымы мектеп болуп ишке кирет. Мына акча бар экен 4 айда 15 мектепти киргизип бердиңиздер. Ушундагы сөз эске алып коюңуздар. Сиздерден сураныч.